Адам баласы жаратылыштан жаралганда ушундай да, мисалы өспүрүм же 18 жашка чейин эми медицинада 25 жашка чейин дайыма өсүү темпинде гана болот. А ошол мезгилге чейин, ошо 25 жашка чейин бул дайыма уйкусу келип, баягы Уйкуга тойбой жүргөн бул норма да, бул эми мыйзам ченемдүү нерсе десе болот. Ошон үчүн жана мен айткандай, жаш кезде же болсо азыркы жаштар деле көбүрөөк уктаса бул ден соолугу таза экен деп түшүнсөк болот да. А кайсыл убакта эгер ушул мезгилдерде уйкусу жок, уйкусу азайып кеткен болсо, буга сөзсүз көңүл бурулуш керек. Көңүл бурулуш керек. Мына мисалы үчүн жаңыдан төрөлгөн бала 21 саат, 22 саат эмес, мисалы үчүн азыраак 18 саат тапкалы болду мисалы. 15 саат, башка мезгилде дайыма чукуранып, ал эми кичинекей бала эчтеке кыла албайт эми жатат да. Ошондо дайыма чукуранып, жыйлап же бирдеме болуп атса, значит бир жери ооруп атат. Көңүл буруш керек муну. Сөзсүз. Ал жөнүндө мисалы үчүн боюнда бар мезгилинде эле гинекологдор, баягы көзөмөлгө алып аткан үй бүлөлүк дарыгерлер деп айтайын. Ошолор сөзсүз бул жөнүндө баягы энелерди окутуу бөлмөлөрү болот эмеспи? Ошол жерлерде сөзсүз бул жөнүндө айтылат. Ар бир боюнда бүткөн мезгилден баштап энелерди окутуу кабинеттеринде бул жөнүндө сөз айтылат да. Анан жанагы эле ошо энелерди өзүн эне болууга даярдап аткан мезгилден, жаңы боюна бүткөн мезгилден баштап сөзсүз жана каттоодуга отуруп, дарыгердин көзөмөлүндө бол деген сөз ошол. Анткени энени төрөткө даярдоо ошол жаңы боюна бүткөн мезгилден башталыш керек. А өнүккөн өлкөлөрдө жаңы турмуш курган күндөн башталат. Пландаштыруу. Себеби бул мындай да, эми улуу сөздө уят жок, бул биздин жашоо, муну ачык айтыш керек. Бизде илгертен эми ата бабаларыбыздан жана биринчи күйөөгө берип коюп, анан үйрөтүп атпайлыбы жашоого. А биз аны мисалы өспүрүм кезинен кыздарды, эркек балдарды дагы ошол өспүрүм мезгилден баштап үй бүлө курууга үйрөтүшүбүз керек. Үй бүлө курганда биринчи эмнеге көңүл буруш керек? Ошону баягы мектеп мезгилинен баштап айтканда, ошондон айтып баштаганда биз ошол өспүрүм мезгилинен баштап биз үй бүлөнү пландаштырууну баштадык деген сөз болот эле да. Азыр кандай болуп атат эми, мисалы кыздар энесинен сурагандан уялат, энеси кыздарын айткандан уялат, же болбосо ата ошондой эле атасы баласын уялат. Анан үйлөнгөн күндөн баштап уже перед фактом туруп калат да мына. Анан ошондо дагы биз жанагы дарыгерлерге барбай атышпайбы? А дарыгер качан барып атат? Качан боюна бүткөндө барып атат. А боюна бүткөндө эмес, үйлөнгөн мезгилден баштап уже үй бүлөнү пландаштырып, боюна кантип бүтүрүш керек? Себеби мисалы үчүн урук кууган оорулар бар. Наследственный деп айтылат эмеспи? Ошол ооруларды биринчи абдан жакшы өнүккөн өлкөлөрдө, мисалы үчүн үйлөнөрдүн алдында даже экөөнүн канынын группасы, резус факторлар, ошолор туура келеби? Кийин экөө үйлөнсө экөөнүн несовместимость болуп калып, балалуу болбой калганга мүмкүнчүлүк болуп калабы, болбой калабы, ошонун баарын текшерилип туруп анан үйлөнөт да. Биз ошого жетпей атпайлыбы? А ден соолуктун кийин баланын кандай төрөлүшү, ден соолугу таза же